Алмазбек Атамбаев Испанияга учуп кетти. Жапаров эмне деди? Түркияда куткаруучулар урандыдан 150 000 доллар таап алышты. Лукашенко ОДКБны Украинадагы согуш боюнча позицияңарды айткыла деди. Украинадагы согушта дагы бир кыргыз каза болду. Жапаровдун Венгрияга сапары. Бишкек — Будапешт каттамы ачылат. Украин аскерлери Германия жана Польшада машыгып баштады. Ушул жана башка апта ичиндеги дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы маанилүү кабарлар топтомун мен, Нурайда Жекшенова, айтып берем. Саламатсызбы! 15-февралда президент Садыр Жапаров мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин дарылануу үчүн бошотулганы боюнча пикирин айтты. Жапаров соттун чечимине баш ийишибиз керек деп, ошол эле маалда кечиримдүү болууга чакырды. Анткени менен коомчулукта Атамбаевдин бошотулушу кызуу талкууга алынды. Саясат таануучу Эмиль Жураев 11 жылга кесилген мурдагы мамлекет башчы эмне үчүн Жогорку соттун чечими менен эле капыстан, абактан бошотулушунун себебин коомчулук билүүгө укуктуу деп Твиттер баракчасына жазды. 14-февралда 1-Май райондук соту Атамбаевке чет жакка чыгып дарыланууга уруксаат берди. Ал эле эмес, Жогорку сот Атамбаевдин кримтөбөл Азиз Батукаевди мыйзамсыз бошотуу боюнча ишин кайрадан кароого жибергени ачыкталды. 15-февралда мурдагы президент Испанияга учуп кетти. Атамбаев 2020-жылы Батукаевдин иши боюнча күнөөлүү деп табылып, 11 жыл 2 айга мүлкүн конфискациялоо менен соттолгон. Атамбаевди экс президент макамынан дал ушул Батукаев иши ажыраткан эле. Түркияда орус куткаруучулары кыйраган имараттын урандыларынын астынан табылган 150 000 долларды жергиликтүү полицияга тапшырды. Алар 14-февралда 100 долларлык купюралар салынган идиш таап алышкан. Түркияда жер титирөөдөн каза болгондордун саны 35 миңден ашканын Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган билдирди. Бул 1939-жылдагы зилзаланын курмандыктарынан да көп. Кырсык болгон аймактарга жалпы 45 миңге жакын куткаруучу тартылды. Ушул сааттарга уранды астынан 8000дей киши куткарылды. Сирияда курмандыктардын саны 5800гө жетти. Сириянын башчысы Башар Асад гуманитардык жардамдын өз убагында жеткирилишин камсыздоо үчүн Сириянын түндүк батышындагы эки өткөрмө пунктту 3 айга ачты. Түркиянын айлана чөйрөнү коргоо министри Мурат Курум 10 провинцияда 400 000 турак жай куруу муктаждыгы бардыгын айтты. Ал мынча имараттын кыйрашына курулуштун топурагы борпоң болуп, инженердик коммуникациялар жоктугу себеп болгон деди. Анткени менен түрк бийлиги үйлөрдү куруу эрежелерин бузган деген шек менен 131 адамга издөө жарыялады. Жакында эле түрк полициясы Диярбакырдагы Дияр Галерея бизнес борборунун ээси менен архитектор инженерин Стамбулда кармады. Ага чейин Түркиянын аэропортунда жер титирөөдө кыйраган Хатайдагы 12 кабат Ренессанс турак жай комплексинин башкы архитекторун Черногорияга учуп кеткен аткан жеринен кармаган. Беларусь президенти Александр Лукашенко дагы бир жолу ОДКБга мүчө өлкөлөрдөн Украинадагы согуш боюнча так позицияны карманууну талап кылды. Ал Жамааттык коопсуздук тууралуу келишим уюму компромисстерди табуу керектигин баса белгилеп, жалпысынан өлкөлөр бирдиктүү уюм катары иш алып бараарын белгиледи. Лукашенконун айтымында, бүгүнкү күндө Кавказда жана Борбордук Азияда болгон көйгөйлөрдү чечүү үчүн биригүү керек. Если кто-то думает, что там конфликт Украины и России — это не наш конфликт, что тихонько где-то отсидимся, ничего подобного. Так не будет. Придет время, оно недалеко, буквально вот оно завтра, когда это время потребует определяться, занимать определенную позицию. Лукашенконун билдирүүсүнө уюмга мүчө мамлекеттердин лидерлери реакция кыла элек. Ал эми Армения өткөрүүдөн баш тарткан Бузулбас боордоштук 2023 ЖККунун машыгуулары Кыргызстанда өтөөрүн уюмдун биргелешкен штабынын башчысы Анатолий Сидоров билдирди. Анын айтымында, аталган машыгууларда кризистик аймактардагы жаңжалдан кийинки абалды жөнгө салуу тапшырмалары аткарылат. Негизи Кыргызстан чек арадагы акыркы куралдуу кагылышуудан кийин ОДКБнын машыгуусун өз аймагында өткөрүүдөн баш тарткан эле. Буга чейин Казакстан менен Өзбекстан өкмөтүнүн өкүлдөрү нейтралдуу позицияны карманаарын жана Донецк, Луганск облустарынын көз карандысыздыгын тааныбай турганын билдирген. Кыргыз бийлиги согушта бейтарап позицияда экенин айтып келет жана жаңжалды тынчтык жолу менен жөнгө салуу керек деп. Эсептейт. Украинадагы согушта каза болгон дагы бир кыргыз жаранынын сөөгү Кыргызстанга алып келинди. Баткендин Лейлек районунун тургуну Замир Чолоев Орусияда абакта отурган жеринен согушка ЧВК «Вагнер» аркылуу тартылганын маркумдун жакындары «Азаттыкка» айтып берди. Чолоев жыл башынан бери эле Украинада окко учуп, сөөгү Кыргызстанга жеткирилген үчүнчү кыргыз жараны. Буга чейин абактан согушка азгырылып, каза болуп калган Аян Алишеров менен Янгибай Рахимов тууралуу кабарлаганбыз. ЧВК «Вагнер» Борбор Азиянын жарандарын согушка тартып жатканын буга чейин бир катар эл аралык басылмалар иликтеп чыккан. Анын ичинде Медиа Хаб да бар. Ал арада тажик чиновниктери Орусиянын түрмөсүндө жаткан тажикстандыктар өз каалоосу менен согушка барып калганын айтууда. Муну менен сөөгү согуштан келген тажик жарандарынын туугандары макул эмес. Алар абактагыларды мажбурлап согушка жөнөтүп жатышат деген ойдо. «Озоди» радиосу Орусиянын абагынан согушка тартылган 10 тажик жараны курман болгонун жазган. Каза болгон алты адамдын сөөгү Тажикстанга жөнөтүлгөн. Президент Садыр Жапаровдун Венгрияга болгон расмий сапары аяктады. Жапаров Венгриянын президенти Каталин Новак менен сүйлөшүүлөр ийгиликтүү болгонун белгиледи. Президенттер кызматташтык тууралуу декларацияга кол коюшту. Жапаровдун айтымында, кыргыз венгер стратегиялык, экономикалык жана ишкерлер кеңеши түзүлдү. Андан сырткары бизнес форум өтүп, анын жыйынтыгында ишкерлер бири бири менен кызматташтык тууралуу келишимдерге кол койду. Сапардын алкагында Будапешт Бишкек түз авиа каттамы жай айларында ачылаары айтылды. Ошондой эле венгер өкмөтү 2022-2024 окуу жылдарында кыргыз бүтүрүүчүлөрү үчүн кошумча 200 стипендиялык орун бөлүп берери белгилүү болду. Жапаров Венгриянын парламентине да барды. Андан сырткары өлкөнүн премьер министри Виктор Орбан менен жолугушту. Экс президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнү башкарып турганда 2020-жылдын сентябрында Венгрияга сапары менен барган. Анда Кыргыз венгер өнүктүрүү фонду түзүлгөн болчу. Германия менен Польшада украин аскерлеринин Леопард 2 танктарында машыгуулары башталды. Окутуулар марттын аягына чейин созулат. Ушул убакытта немис бийлиги Украинага танктарын берүүнү убадалаган. Германияда украин аскерлеринин машыгуулары Мюнстер шаарындагы танк аскерлеринин мектебинде өтөт. Ошол эле учурда Польша Украинага 14 Леопард 2 танкын берүүнү пландоодо. Учурда украиналык танкерлерди Канададан, Польшадан келген адистер машыктырууда. Ал арада украин бийлиги орус аскерлери Донецк облусундагы фронт линиясындагы украин позицияларына сокку урганын билдирди. Облустук губернатор Павел Кириленконун айтымында, шаарда 5000дей эле карапайым тургун калды, ал эми согушка чейин 70 000дей калк бар болчу. Пентагондун башчысы Ллойд Остин АКШ жана анын өнөктөштөрү жакынкы айларда күтүлүп жаткан чабуулга чейин Украинага керектүү жабдууларды алуу үчүн ыкчам иштер жүрүп жатканын билдирди. Ушул жумадагы маанилүү кабарлар топтому ушулар болду. Апта аягына чейин кайрадан көрүшкөнчө.